Так, мен Калыков Медетбек. Биз кечээ күнү Россиянын аймагын кесип өтүүдө документтерде кетирилген мүчүлүштүктөрдүн айынан рейске чыкпай калдык. Ошондо биз Россия Федерациясындагы Кыргызстан элчилигинин горячий линиясына чалдык. Горячий линиядан абдан оперативдүү түрдө тез жооп беришти. Абдан ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Оперативдүү түрдө жооп алып, эртеси күнү биз ушул элчиликке келип, балабыздын керектүү документтердин баардыгын кыска мөөнөттүн ичинде алдык. Бул жерде баардыгы шарты бар, бүт тез даярдалат документтер и баардыгы ачык, түшүнүктүү, так маалыматтар.